Президент Алмазбек Атамбаев мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу жагынан алдына адам салган жок. Кетип жатып дагы 14 ноябрда Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыктары менен сыйлоо жөнүндө жарлыкка кол коюп, 3-чү даражадагы Манас ордени, 2 Даңк ордени менен 7 киши сыйланды. Андан тышкары Достук ордени менен 1 Даңк медалын 2 адамга берди. Албетте сыйлык алгандардын катарында дыйкан жана фермер, чарбалардын башчылары, инженер, экологдор дагы бар. Бирок оң солду орден медал таркатканды жакшы көргөн Атамбаев кетип жатып, кең пейилдигин билгизип, жакын адамдары Бишкек шаарынын мэри Албек Ибраимов жана Ош шаарынын мэри Айтмамат Кадырбаевка даңк орденин тапшырды. Булар менен катар казактарга Быстроток каналын берүүгө чоң салым кошуп, айтылуу айыл чарба, тамак аш өнөр, жай жана мелиорация министринин алдындагы чарба жана мелиорация департаментинин директору Кокумбек Таштаналиевке дагы ыйгарууга кол койгон. Мэрлерге артыкча ичи сыган президенттин бул кадамы сынга кабылды. Бул мамлекеттик сыйлык, мамлекеттик наамдар. Бул мындай кошумча бир материалдык же башка артыкчылык бербейт. Эл жазуучусу, эл акыны деген наамдардан башка да алардын атайын өкмөт тарабынан каралган стипендиясы бар. Бирок ушу моралдык жактан колдоо болуп аткан, моралдык көтөрмөлөө болуп аткандан кийин эл албетте бул сыйлыктарга өтө мындай тыкат мамиле кылат, тыкалык көңүл бурат, кимдер алып атат, кандай шарт менен алып атат. Кайсы эмгеги менен алып атат деген бул абдан чоң суроо туулат да. Анан ушу акыркы кезде эл ичинде ушу сыйлыктарга болгон мамиле бир калпыс болуп атат, калыстык жок болуп атат. Анан ошондон негизинде ушу сыйлыктардын баркы мааниси да кетип калды деген бул туура эле сөз. Даңк орденинен сырткары даңк медалын алгандардын катарында улуттук энергохолдинг компаниясынын ачык акционердик коомунун башкармасынын төрагасы Айбек Калиев бар. Ал Алмазбек Атамбаевдин уулу Сейтектин классташы деп айтылат. Электроэнергиясындагы кайсы жетишкендиктери үчүн 34 жаштагы Калиев даңк алып жатканын мындай эле коелуу. Бирок калк арасында мамлекеттик сыйлыктардын баркы кетүүдө дешет айрымдар. Кыргыз мамлекетинин сыйлык даражасы деңгээли түшүп кеткени. Мына баарыбыз коомчулук абдан талкууга алган Самара Каримованын сыйлыгы. Мына канча жөнөкөй жарандар жана ошондой эле маданияттын кызматкерлери өздөрү нааразычылык билдиргенин баарыбыз билебиз. Бул биринчи мисал. Экинчи мисал. Шукуров деген эколога бүгүн дагы сыйлык беришти. Ал Шукуров эколог, мен билгенден профессор, анан Бишкек шаардык кеңешинин депутаты. Мына эми Бишкекте талдарды карап көргүлөчү. Эколог, шаардык кеңештин депутаты сыйланып атат. Эмне үчүн? Биздин Бишкек шаарындагы ичтеги талдардын баардыгы ичирип жок болгон үчүн сыйланып атабы? Бул экинчи мисал. Эми үчүнчү мисал. Мына интернетти ачып көрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Жогорку кеңештин сайтында Назаров Айтмамат Кошоевичтин өмүр баяны турат. Университетте экономист окуптур, мугалим, экономика коммерческий институтта мугалим болуптур, Замакин болуптур, базар коргондо курганда иштептир, арак заводунун директору болуптур. Бир күн айыл чарбасында иштебеген адам. Бир күн иштебеген. Эч кандай тиешеси жок адам. Мына айыл чарба эмгек сиңирген кызматкери деп наам алып атат. Мына фактыларды айтып атам. Эми Назаров мырза мени мүмкүн жаман көрүшү мүмкүн, бирок фактыны айтып атам да. Берешен президент 6 жыл аралыгында келген конокторду дагы куру койгон жок. Бириккен улуттар уюмунун баш катчысы Антонио Гутершке, Европа биримдигинин тышкы иштер жана коопсуздук саясаты боюнча жогорку өкүлү Федерика Магринеге достук орденин, Россиянын өкмөт башчысы Дмитрий Медведевке, Кытайдын коммерция министрине Данакер, Германиянын канцлери Ангела Меркельге Курман Жандатка орденин тапшырган. Айрымдар мындай ашыкча сыйкордук тышкы саясатта кадыр баркты деле жогорулатып жибербестигин айтышкан. Атамбаевдин 6 жылдагы мындай берешендигинин өзү бир кезде ээлик кылган автомаштын бир топ өкүлдөрү мамлекеттик сыйлыктарга ээ болду. Ушу эч ким билбеген ыты жыты жок эле Кыргыз автомаш деген бир ишкана бар. Ошол жерден 10 чакты киши мамлекеттик сыйлык алышты. Эми муну түшүнсөк болот эле, эгерде ушул ишкана кыргыз экономикасын көтөрүп аткан, миңдеген кишиге жумуш берип, эл чарбасынын башка тармактарында жанагы паровоз катары сүйрөп аткан бир чоң ишкана болсо,
Анда элдин баары айтмак, туура ушулар ушул экономикага кошкон салымы абдан чоң. Мына ушуларга бериш керек деп. Анан бир кичинекей иш канадан бир 10 чакты киши мамлекеттик деңгээлдеги сыйлыкты эгемендик күнүнө алып атканы, албетте башка иш каналар, башка мындай эмгеги бар иштеп аткан адамдарга мындай оор катуу эле тиет. Халкарасында канчалык сын айтылганы менен президент өз жакындарына орден медал же мамлекеттик баалуу сыйлыктарды тапшырууну токтоткон жок. Атүгүл кечээ жакында эле ички иштер министри Улан Исраиловко, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Абдил Сегизбаевко генерал наамдарын ыйгарды. А ички иштер министриге эмне кылып атат? Мен ичим жылуу атат да ушул ички иштер министригине. Же булар ОПГ менен күрөшүп атабы же ОПГ булар менен күрөшүп атабы? А реформадан такыр нерсе жок. А генералдар да алып атат. Кабинетинде отуруп, октарынын жыты эмне экенин билбеген адамдар, күч органдарынын адамдары генерал-майор наамын алып отурат да. Эми кызык да булчу, себеби күч түзүмдөгү кайсы адамдар алып атат. Так ошол президенттик борбордук бийликке жакын ошолордун айт дегенин илгитпей аткарып келаткан күч органдарынын жетекчилерине генерал-майор наамы мына жакында берилди. Мунун өзү эмнени билиндирет? Демек жалпы мамлекеттик коопсуздук үчүн эмес, жеке бир адамдын коопсуздугун ойлонгон адамдар. Муну Текебаевдагы парламент залынан чырайына келиштирип айткан жана ички иштер министрлигине келген Улан Исраилов келгенде дагы ошону айткан: сен Текебаевди камаш үчүн келдиң деп булардын сценарийин алдын ала эле айтып келген. Ошол адам мына генерал майор болуп отурат бүгүн. Мурдараак Алмазбек Атамбаев акыркы жылдары мамлекеттик сыйлыктарды берүү институту деградацияланып бара жаткандыгынан улам мамлекеттик сыйлыктар анда-санда берилип калды дегени менен турмуш чындыгы андай эмес. Мунун өзү бул инструмент, баягы коомдун алдыңкы катмарын ошо бийликке жасакер кылып, кошоматчы кылып үйрөтүүгөчө. Анысы ал баягы сыйлыкты да булар ат тезегин кургатпай бере берип, ушунчалык кадыр баркы да кетти, кандай критерий негизинде берилип атат, коомчулукка түшүнүк да бербейт. Жөн эле узун бир список кетип эле тизмелер. Мына баландайлар тиги эл баатыры болду, Манас ордени алды, даңк медалы аны мындай эле. Анан мамлекеттик болгон сыйлык наамдарын бары кадыры барбы жокпу, барына эле көңүлгө караган критерий менен берилип келе атабы, ушул коомчулукту ирэнжитип атат да. Болбосо сыйлык эгерде өзүнүн кадыры менен ээсин тапса, коомчулуктан колдоо тапмак бийликтин бул саясаты делечи. Кыргызстандыктардын арасынан бир эле адам Атамбаевдин колунан сыйлык албайм деп чыккан. Кыргызстан боюнча миңдеген Атамекен партиясынын мүчөлөрү бар. Ошолордун баардыгы мародер дегенге тете болуп атпайбы? Анан биздин партиябыздын өзүндө болсо сасык партия деп ушинтип шылдыңдап атса, анан мен барып кантип ушул кишинин колунан барып рахматымды айтып колун кысып ушулардан грамотаны алам? Ошондуктан мен айттым, моралдык жактан ар бир адам жоопкерчиликти сезиш керек. Мен ошон үчүн баш тарттым, албайм дедим Атамбаевдин колунан. Үстү үстөгү жыл эле буга чейин президент 3 жолу октябрь, июль жана март айларында мамлекеттик сыйлыктарды тапшырган. Атамбаев белгилүү, белгилүү эмеспи, татыктуу, татыктуу эмеспи, каалаганына сыйлыктарды таратып, коомдо болуп жаткан анын саясатына нааразычылыктарды, температурасын төмөндөтүүгө аракет жасады дешет оппозициячыл саясатчылар. Кандай болсо да Атамбаев өз максатына жетти. Мурун сын пикир айткандар, бирок азыр президенттин колунан сыйлык алгандар балык болуп коомдо болуп жаткан процесстерине сөз айта албай калышты.